Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү өтүлүүчү тема — логикалык суроолор. Анда сиздер менен Максуда эжеке болот. Дене тарбия сабагында сөзсүз болуш керек эмне? Дене тарбия сабагында сөзсүз болуш керек эмне болуш керек? Бир, эки, үч, төрт, беш. Дене тарбия сабагында форма болуш керек. Кенияда крокодил багуучу көлмө бар. Анда мынтип жазып койгон: "Сураныч, крокодилге эч нерсе таштабаңыз. Эгер таштасаңыз". Кана, ойлонобуз. Кенияда крокодил багуучу көлмө бар. Анда мынтип жазып койгон: "Сураныч, крокодилге эч нерсе таштабаңыз. Эгер таштасаңыз". Бир, эки, үч, төрт, беш. Өзүңүз алып чыгасыз. Жүрөк канча санга барабар? Жүрөк канча санга барабар? Жылдызча илеп белги барабар жети. Жүрөк жылдызча илеп белги барабар тогуз. Жүрөк барабар канча? Кана, жүрөк канча санга барабар? Жүрөк канча санга барабар? Бир, эки, үч, төрт, беш. Жүрөк эки санга барабар. Кийинки: эгерде кечеги күн эртең болгондо, бүгүн базар күн болмок. Бүгүн кайсы күн? Эгерде кечеги күн эртең болгондо, бүгүн базар күн болмок. Бүгүн кайсы күн? Бир, эки, үч, төрт, беш. Бүгүн экинчи күн экен. Өзүнүн эне тили турса да, калкынын баары англис тилинде сүйлөйт. Өзүнүн эне тили турса да, калкынын баары англис тилинде сүйлөйт. Бир, эки, үч, төрт, беш. Кытай эли экен. Азаматсыңар, бар болуңуздар, тынч болуңуздар. Бар бололу, тынч бололу, аман бололу. Баары жакшы көргөн сүрөттөр болот. Мен бул сүрөттү жакшы көрөм, балдар. Анда көрүшкөнчө, саламатта калгыла, кийинки сабакта жолугушканча.